Каалабыз. Ооба, сөзсүз түрдө. Урматтуу кыргыз эли, алдыңыздарда жакшынакай, айтмакчы, жогоруда айтылгандай, Бүбүсара Бейшеналиева атындагы Маданият жана искусство университетинин студенттери жакшынакай оюн зоок, кызыктуу самал бир ак ийнек айтышышат. Кана эмесе, баштадык. Ана, жигиттер, башталдыбы? Баштайлы. Баштаса, баштайлы. Кара жорго болбосо, бийдин көркү келеби? Косметика болбосо, бул кыздардын көркү келеби? Арыдан коркуп турсак да, ал жасаган бал жакшы. Карыдан кайраты жок жигиттен 40ка чыккан чал жакшы. Туура айтасың. Мына, жигиттер, эми Каныкейдин баштап кеткен жолу бар, кыз Сайкалдын, Курманжандын таштап кеткен жолу бар. Ушул улуу энелердей боло албай, азыр кыздар кандай катты ышып туурабы? Манас атам, Бакай бабам баш болгон, баатыры да намыстуусу көп болгон. Бийик тутуп жигиттерди биз жүрсөк, я, кыздар, бул жигиттерге эмне болгон? Манас ата, Кошой ата баштаган бул акыл сөз, айттың чындын чындап төрөсүн. Көзүң толо боек болсо, сулуулар, анан кантип жигиттерди көрөсүң? Борсулдайсың, чоң жигит, сүткө ныктап тойгонсуң. Катуу кеттиң тим эле, мага косметика алып берип койгонсуң. Мына ушундай болмок. Жалтанбай карап сулууга көнүп калган көзбүз. Жагымдуу сүйлөп, жигиттер, я жайдары чыгат сөзү. Иә да. Керемет чыкты сөзүңүз. Жомокко чулкап, чиркин ай, керемет чыкты сөзүңүз. Жанатан бери тийишкен күнөөнү алдык өзүбүз. Биздин сулуу кыргыз кыздар жөнүндө. Кыз дегенде гүл кулпунат көңүлгө, кыздар барда дүйнө сулуу көрүнөт, бул чындыкты чыгара албайм төгүнгө. Жолборс жүрөк жигиттер, көңүлдөн түнөк таптыңар. Сыйласаңар силер биздерди, көкөлөсүн бактыңар. Бир максатты көздөсөм, аракет кылып жетемин. Жагып калсаңар бирөөңөр, айылыма алып кетемин. Аракет кылгын, чоң жигит, көңүлүмдү бурганга. Башка жанга барбаймын жанымда сендей жигит турганда. Бириккен кезде курдаштар бөксөлбөй улам тололу. Ушуну менен жыйынтыктайлы, ынтымакта бололу, э. Туура айтасың, ынтымакта бололу.